Соңғы бір күн ішінде өлкөде вирустағы 89 адамдан табылды. Оорулгандардын басымдуу бөлүгү Бишкек шаарында. Коронавируска каршы республикалык ыкчам штабтын акыркы маалыматына караганда бул инфекциядан 2 адам каза болду. Элдет катталгандан бери өлкө боюнча жалпысынан коронавирустан көз жумгандардын расмий саны 2592 адамга жетти. Ал эми оору жуктургандардын саны 177869 адамды түзөт. Ошондой эле бүгүнкү күнгө карата Баткен облусу боюнча Кызылкыя шаарынан 2 бейтап катталган. Дарыгерлердин айтымында жалпысынан облуста абал туруктуу. Бул эпикардан туруктуу деп айтсак болот. Себеби акыркы учурларда кээ бир күндөр катталып атат, кээ бир күндөр катталбай жатат да. Акыркы суткада Баткен облусунун аймагында 2 учур коронавирус катталды. Ал Кызылкыя шаарынан болуп атат. Ал эми сентябр айынын ичин алганыбызда 1 сентябрдан 21 сентябрга чейин облас боюнча бардыгы болуп 41 учур коронавирус катталды, 24 учур пневмония катталды. Дарыгерлер Баткен облусу 37% эмдөөдөн өтүп, абал турукташты дегени менен илдетти жеңдик деп кубанууга али эрте дешет. Анткени жарандарга санитардык талапты сактоо менен эрежеге так болуу тартиби күчүндө калат. Азыркы мезгилде кырдаал туруктуу болгону менен, бирок бул инфекцияны биз жеңе элекпиз. Ошондуктан мен айтарым, дайыма маска менен келген пациенттер дагы өзүбүз дагы маска менен жүргөнгө, дезинфицирующий раствор менен обработка кылып турганга биз талапты катуу коюп атабыз. Бул инфекциянын кооптуу белгилерин күнүгө ар дайым биздин медиктер түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат. Өпкөнүн өнөгөт оорулары, кант диабети, жүрөк кан тамыр оорулары менен күрөшкөндөр биринчи кезекте эмдөөдөн өтүшү керек. Бул ооруну алып жүргөн жарандар илдетти жугса, оору курч мүнөздө өтөт. Мындан улам ак халатчандар вакцина алуу зарыл деп эсептейт. Мындай эле өнөгөт оорулары бар, сахарный диабет деп коет, жана башка көп да мындай өнөгөт оорулар, хронический оорулар көп. Ошолор мүмкүн болушунча ошол эмдөөлөрдү алыш керек да. Алардын организми мындайча айтканда слабый болот. Ар кандай ооруларга дучар болушу мүмкүн. Эми бул эмдөөлөр, вакциндер акысыз берилип аткандан кийин келип жеңил эле көрүп атат, кайсы жерден берилет. Анан эч кандай баягы үкөлдө эмдөөдө алгандан кийин катуу үкөл болгон жерлер оорубайт эле. Учурда республиканын баардык аймактарында Спутник V, Синофарм жана AstraZeneca вакциналарын бекер алууга шарт бар. Вакцинанын 2 дозасын алгандарга атайын сертификат тапшырылат. Эмделгендер өлкө боюнча 1,341,000 адам, алардын 567,000ден ашыгы экинчи дозасын алышкан. Бактыгүл Мирадилова, Рыскелди Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.